Мына биздин Москвада астыр көптүр эгемендүүлүктүн 30 жылдыгын ушинтип даярданып, бүтүн Кыргызстандын жана «Мен макул эмес» кыймылынын аракети менен ушундай уюшкандык өтүп жатат. Мына баардык баягы иштегени иште болуп, иштебегендери минтип биздин катарды көбөйтүп, элдер өтө эле көп, ошого келип отурушат бул жерден. Мына биз ушинтип эгемендүүлүктү ар кандай оюн менен, тигил жакта тигине ат улак болгону жатат, бул жакта кыздарыбыз концерттерин даярдап жатышат, баарысы жакшы. Мына бул жерде дагы «Мен макул эмес» кыймылынын мүчөлөрү Гүлай эже, Алтынай эже, Урмат эже, Гүлбара эжебиз, Мукарам эже, карап коюңуз, Мукарам эже, биздин «Мен макул эмес» кыймылынын төрагасы, биздин Тажыбай акабыз, биздин «Мен макул эмес» кыймылынын биздин эң улуу аксакалдарыбыз Турду агайыбыз, биздин шакирттерибиз Искендер. Анан Кандай майрамдык маанайыңыздар кандай? Жакшы да. Ким, Тирбилекке? Ишиңиз болсун. Мына биздин Питерден келген конокторубуз экен булар. «Мен макул эмес» кыймылы боюнча булар дагы биздин арабызды толуктап конокко келиптир. Мен да сиздер менен тааныша кетейин биротоло. Мен Жылдыз Жумаева, Фейсбуктан таанып болушуңуздар керек. «Мен макул эмес» кыймылынын 2017-жылдан берки колдоочусу, өзүм нарындыкмын, Чүйдүн келинимин. Бакытты, берки Талгатты жакшы тааныйм. Келиштиби алар? Келе алышкан жокпу? Москва жактыбы? Аябай жакты, сонун жер экен, көптөн бери келбеген элек, жакшы. Мына биздин Питерден келген балдарыбыз экен. «Мен макул эмес» кыймылы ошол эле бизди бириктирип жаткан бүтүн кыргыз.